Барга көппөгүн, жокко чөкпөгүн. Өмүр бир келет, бири бирибизди сыйлайлы. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн жагымдуу жарыя. 1-май күнү Крокус Сити Холл залында Москва шаарындагы Манас диний борбору тарабынан уюштурулган «Мавлид ан-Наби. Жашоо бул эмне» аттуу кечеге чакырабыз. Иш чаранын максаты — өмүрдүн баалуулугун барктоо, бир келген өмүрдү сүйүп, барктап жашоо. Кеченин коноктору: белгилүү дин аалымдары Садыбакас ажы Доолов, Убайдулла ажы Сарыбаев, казакстандык белгилүү аалым шейх Асанов Нурлан ажы, бир канча китептердин автору Шарапов Бактияр Акимович, Москва шаарынын муфтийи шейх Илдар Аляутдинов, Орусиянын коомдук жана саясий ишмери Руслан Курбанов, профессор МГУ, филолог Ашык Саид Конурбаев. Кечени эстрада ырчылары Гүлжигит Сатыбеков, Нияз Абдыразаков, Турдакун Ниязалиев жана Жоомарт Жедигеров, төкмө акындардан эл акыны Элмирбек Иманалиевдин шакирти Эламан Келдибеков менен казак акыны Балгынбек Имаш коштойт. Ошондой эле кечени Москвадагы Щепкин атындагы театралдык жогорку окуу жайынын студенттери жана Аян жаштар театрынын колдоосу менен театралдык көрүнүштөр менен көрккө бөлөйт. Кеченин алып баруучусу — Аян театрынын актеру Алтымыш Мадымаев. Кеченин уюштуруучусу — Манас диний окуу борборунун жетекчиси Жусупалиев Сүйүнбек Абдыраевич. Мавлид кечебиз 1-май күнү Крокус Сити Холл залында саат 13:00дө болот. Келип, жан дүйнөңүзгө азык алып кетиңиз. Билеттер боюнча байланыш номерлери: +7 999 999 71 97, +7 986 111 56 46, +7 986 111 85 75. Билеттерди Крокус Сити Холлдун сайтында жана кассирчекит.ру сайтынан онлайн алсаңыздар болот.